Ак-Суу шайлоо округу, Шакиев. Урматтуу президенттин өкүлү, мына сиз азыр комментарий берип атасыз. Эгерде ушуну силер билсеңер, азыркыдай жообуңар даяр болсо, парламентке, биздин комитетке элчинин кандидатурасын сунуш кылып алып келбеш керек болчу макулдук берип. Бул силердин катаңар. Силер ушундай иш аракеттериңер менен парламент менен президентти, мындайча айтканда, ыңгайсыз абалга коюп атасыңар. Мындан кийин анда бир дагы элчини алып келбегиле. Эгерде алып келсеңер, дагы ушундай окуя болсо, бул эмне болот анда? Урматтуу төрага, сиз дагы ушул маселеге, бул жерде парламенттин аброю жөнүндө сөз болуп атат. Коомчулук түшүнбөй атат азыр. Парламент бирди, президент бирди айтып атат. Демек, бул парламент чимкирик парламенттерден айырмасы жок экен. Президент парламентти укпайт экен деген талкуулар болуп атат коомчулукта. Парламент жөнүндө сөз болуп атат бул жерде. Демек, ошону билгенден кийин алып келбеш керек болчу. Бул жерде тышкы иштер министрлигинин дагы жоопкерчилигин караш керек. Урматтуу Алмаз Акунжанович, мындан кийин мындай окуя кайталанбасын. Парламенттин аброю жөнүндө сөз болуп атат бул жерде. Рахмат. Жооп берип коеюн. Туура айтасыз. Бул биз азыр мыйзамдарга бүт инвентаризация болуп атат. Ошонун негизинде жаңы мыйзам даярдалып атат, аркы жумада киргизилет. Сиз айткан маселе, экинчи мындай баягы туура эмес иштер кайталанбайт. Бул маселе өзүнчө териштирүү жүргүзүлүп жатат азыр. Рахмат. Баардык маселелер мыйзамдын жана регламенттин негизинде алып барылат. Бул кошумча иретинде. Экинчи микрофон. Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, бул акыркы күндөрү атайын бул оппозиция менен бийликти чабыштырып, Жогорку Кеңеш менен президентти чабыштырып, бул элдин арасына бир смута кылганга бир күчтөр барбы деп калдым. Мына көчөкү комитеттин элчиликтер боюнча комитетти эми сындырды да. Бул комитеттин чечими башка, президенттин чечими башка болуп калды. Бул кандай түшүнсөк болот? Эми азыркы окуя боюнча да эми өткөн Жогорку Кеңештин комитети чечим кабыл алган маселени кайрап келип атасыңар. Кичине мыйзамды өзүбүз сактабайлыбы? Анда өткөнкү алтынчы чакырыштагы депутаттардын көп чечим кабыл алгандарын баарын жокко чыгаралы анда. Рахмат. Бешинчи микрофон. Чоң рахмат. Урматтуу Талант Абдуманович, элчилик боюнча мындай, жаңы баш мыйзамдын 60-беренесинде, мына төртүнчү бөлүгүндө жазылып турат: президент мурда, туура, мурда алтынчы чакырылышта президент элчилерди дайындоодо Жогорку Кеңештин тиешелүү комитети менен, комитетинин макулдугу менен деген бар эле. Азыр жаңы баш мыйзамда президент аны өзү дайындоого укуктуу деп коюптур, Жогорку Кеңештин тиешелүү комитети менен консультацияга гана алып келет деп турат. Ошон үчүн биз дагы мындай комитеттин авторитети үчүн, албетте, комитеттен өтпөй калган элчилерди президент дайындабай койсо болмок. Бирок ошол жаңы баш мыйзамда президенттин укуктары кескин күчөгөн, парламенттин укуктары азайган. Ошондуктан ушул жерде алтынчы чакырылыштын депутаттары баш мыйзамдын жаңы долбоорун колдоп беришкен, биз каршы чыкканбыз. Президенттин укуктары күчөгөн, ошондуктан мына баш мыйзамды бетке кармаган. Ошондон, Алмаз Акынжанович, мындай түшүнүксүз маселелер болбош үчүн сөзсүз түрдө биздин тиешелүү комитет менен конституциянын алкагында, мыйзамдардын алкагында кеңешип, ушул маселени чечишибиз керек. Бирок комитет жүзү жарык, жалпы коомчулуктун алдында өзүнүн принцибин, позициясын көргөздү. Рахмат. Бешинчи микрофон. Бүтүн Кыргызстан, Мадумаров. Урматтуу кесиптештер, азыр депутат Түлөбаев мырза туура маселе койду, бирок ушул эки бийликтин бутагын кагыштырууга кызыктар күчтөр бар деп сүйлөгөндөн кийин биз карашыбыз керек да: сырттан жүргөн кишилер киргиздиби ошол кагазды же бийликтин бир бутагында турган кишинин кол алдындагы кишилер киргиздиби? Биз үчүнчү күч бар деп айта беребиз, айта беребиз, бирок ким экенин айтпайбыз. А бул жерде конкреттүү аты жөнү бар. Ким тарабынан киргизилип атат, мына ошол кишинин аты аталышы керек. Бул бир жагы. Экинчи жагы, эгерде Жогорку Кеңеш күчүндө турган конституция дейсиңерби, эски конституция дейсиңерби, өкмөттүн мүчөсүнө жамааттык түрдө ишенбөө көрсөтүү пикирин билдирип чыкты алтынчы чакырылыш. Бул саламаттык сактоо министри жөнүндө. Конституциялык укугу барбы Жогорку Кеңештин? 100% бар, туурабы, Алмаз Акунжанович? Бирок Жогорку Кеңештин пикири менен эсептешкен киши жок да. Бул мага жагат, иштей берет деген позиция менен кетип баратабыз да. Айтарым ушул: айрыкча элчиликке кетип бараткан азаматтарды, Алмазбек мырза, өтө кылдат карасаңар. Себеби алар мамлекеттин жүзү болот, өлкөнүн жүзү болот. Артында кылмыш иши бар кишилерди дагы элчи кылып жиберип, чет тилди билбегендерди дагы элчи кылып жиберип, мамлекеттик кызмат эмне экенин да чет билбей жиберип коюп, Кыргызстандын дүйнөлүк аренадагы кадыр баркына чексиз шек келтирип атат. Мына ушуларды карап көрүш керек да. Башка мамлекеттер мыктылардын мыктысын жиберет элчи кылып, себеби ал элдин атынан, президенттин атынан өкүл болуп эсептелинет да. Биз эки бир маселеге эки Убакыт берип коелу. Айтайын, бүтүрөйүн. Мына ошол бир маселеге эки башкача мамиле кылып атабыз да. Бир жерде Жогорку Кеңеш керек болсо, чечими туура болуп чыгып атат, а чечими туура эмес. Азыр Жогорку Кеңештин ыйгарым укугунда дагы, президенттин ыйгарым укугунда дагы так даана конституцияда жазылып турат. Аларды алып келиш мажбур эмес деп коюптуңар. Мажбур болгону жакшы болмок, себеби көпчүлүк чечсе, туура чечим кабыл алынмак. Эми киргенден кийин, жанагы депутат Төлөбаев мырза айткандан кийин, бири бирибизди сыйлашалы дагы, ушул алешемдик жиберип, ушул маселени киргизген мамлекеттик жооптуу кызматкерлерди жоопкерчилигин караш керек. Үчүнчү күчтү издебеш керек. Ким кол коюп киргизди, ошол кишинин аты аталышы керек. Рахмат.